Саламатсыздарбы урматтуу телегөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал тартиптери күчүндө турган мезгилде Айыл банк ачык акционердик коомунун ишмердүүлүгү жана ишкерлерге берилип жаткан жеңилдиктер тууралуу Айыл банк ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Шамкеев Бактыбек Абылкасымович маалымат берет. Брифингти Түз Ободон, ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5-канал, облустук медиа борборлордон, Кабар, Кыргыз улуттук маалыматтык агенттигинен, Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкай ФМ, Марал ФМ радиолорунан жана ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о деятельности открытого акционерного общества Айыл банк в период действия режимов чрезвычайного положения и чрезвычайной ситуации, а также о льготах, предусматриваемых предпринимателям и заемщикам, расскажет председатель правления ОАО «Айыл банк» Шамкеев Бактыбек Абылкасымович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал, в областных медиацентрах, через Кыргызское национальное информационное агентство «Кабар», а также на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкай ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Бактыбек Абылкасымович, вам слово. Спасибо. Добрый день, дорогие телезрители. Сегодня я хочу дать краткую информацию о деятельности банка Айыл банка в условиях чрезвычайной ситуации, чрезвычайного положения. Наша основная задача – это обеспечить кредитными ресурсами и расчетно-кассовым обслуживанием наших клиентов во всех регионах нашей страны. На сегодняшний день у нас функционирует 103 точки по обслуживанию наших клиентов, из которых 2 точки мы открыли дополнительно по просьбе штабов и комбинатур в тех регионах, где очень серьезная ситуация с коронавирусом. Начинали мы в условиях, когда открыты были только 62 точки, но потом постепенно мы открыли и довели их до 103 точек доступа. Работает банкоматно-филиальная сеть, всего 745 единиц на сегодняшний день работают в этих условиях. По кредитованию у нас следующая ситуация. Всего у нас кредитный портфель на сегодняшний день превышает 21 миллиард сомов. С начала года выдали мы 4 миллиарда сомов, почти 17 тысяч клиентов получили кредиты по нашей линии через Айыл банк. В условиях чрезвычайной ситуации, чрезвычайного положения мы пошли навстречу нашим клиентам и сделали специальные выезды по мониторингу кредитов и заемщиков для того, чтобы облегчить им доступ к кредитам в этих условиях. С начала года мы выдали почти 4 миллиарда сомов кредитов на местах и в регионах, во всех точках обслуживания нашего банка. И почти 17 тысяч клиентов, это которые получили по данной линии. Кроме этого, как вы знаете, мы участвуем в программе правительства финансирования села 8. И на сегодняшний день по данной программе нами выдано 793 миллиона сомов. И 1183 клиента получили кредиты по этой льготной программе во всех регионах нашей страны. Мы также, выполняя постановление Национального банка, принимаем заявки по реструктуризации и отсрочке кредитов наших заемщиков, которые оказались в трудной ситуации. На сегодняшний день у нас 10 153 клиента получили отсрочки, и общая сумма этого портфеля составляет 5 миллиардов сомов, которым мы дали отсрочку. Кроме этого, мы продолжаем принимать заявки на местах, обоснованные заявки для того, чтобы провести реструктуризацию или отсрочку по выданным ранее кредитам. Какие у нас также планы по посткарантинным мероприятиям? Мы также сейчас подготовили перечень кредитных продуктов для наших клиентов в условиях пандемии и в условиях уже кризисного периода. Мы рассматриваем уже
эти кредитные продукты с более сниженными процентными ставками по сравнению с рыночными. Они будут на 5-6% ниже. Мы будем упор делать на малый и средний бизнес, который более всего пострадал в этой ситуации. И для них будут вот эти продукты предложены согласно второго антикризисного плана правительства. Мы будем участвовать активно в этой программе для того, чтобы выполнить те задачи, поставленные правительством в этой ситуации. Рахмат, Бактыбек Абылкасымович, мүмкүн болсо мамлекеттик тилде дагы маалымат берип койсоңуз. Саламатсыңарбы? Кыскача ушул биздин банк боюнча маалымат берип коеюн. Силер билгендей, Айыл банк көбүнчө ошо региондордо биздин филиалдарыбыз иштейт. Одан тышкары сберкассалар да ачык. Азыркы күндө 103 точка иштеп атат. Ушул өзгөчө Кырдаалдын абалында биз дагы кошумча 2 точканы ачканбыз. Комендатура менен штабтын чечими менен. Эгерде ушул статистикага өтсөк, жалпы кредиттик портфелибиз бүгүнкү күндө 21 миллиард сомдон ашып атат. Жаңы ушул жылдын башынан баштап биз 4 миллиард сом кредит катары каржыладык биздин кардарларды. Жалпы кардарлардын саны 17 миңден ашып атат бүгүнкү күндө. Анын ичинен айыл чарба каржылоо программанын алкагында бүгүнкү күндө 790 миллион сом берилди. Анын ичинде 1183 кардарларыбыз турат. Бүт жерлерде, бүт аймактарда, бүт биздин филиалдарыбыз иштеп атат ушул программа боюнча. Эгерде ушул өзгөчө Кырдаал киргизилгенден кийин биз жергиликтүү штабтар менен кошо иштеп, ушул биздин кардарларга атайын өзгөчө шарттарды түзүп, өзүбүз мониторингке чыгып, ушул каржылоону токтотпой иштеп атабыз. Адан тышкары ушул Улуттук банктын чечиминин негизинде биз өзүбүздүн кардарларыбызга отсрочка берип, кээ бир кредиттерди реструктуризация жасап, бүгүнкү күндө 10 миңден ашык биздин кардарларыбыз ушул отсрочкага ээ болду. 3 айлык мөөнөткө жалпы суммасы 5 миллиард сом түзүп атат. Эми биз мына бүгүндөн баштап уже ушу карантин бүткөндөн кийин кандай бизде алгачкы иш-чараларыбызды көрөбүз деп, биз дагы эле өзүбүздүн кредиттик продуктларды даярдайбыз. Ушул эгерде экинчи антикризистик план ишке ашып баштаса, биз деле ушул планга илигишип, өзүбүздүн салымыбызды кошобуз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, ушун менен Республикалык штабтын пресс борборундагы брифингди жыйынтыктайбыз. Сиздерге Айыл банк ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Шамкеев Бактыбек Абылкасымович маалымат берип өттү. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5-канал, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Минкаял ФМ, Марал ФМ радиолорунда жана ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, НТРК ЛТР жана 1-радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Вас проинформировал председатель правления ОАО «Айыл банк» Шамкеев Бактыбек Абылкасымович. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5-й канал, в областных медиацентрах, через Кыргызское национальное информационное агентство «Кабар», а также на радиостанциях ЛФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Минкаял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР и 1-радио. Спасибо за внимание.